жолдошум да алып кирип туруп операция жасап, баарын жим-жим кылып тазалап туруп, анан жолдошум наркоздон койгонбой. Элмира Молдоева бөйрөк оорусунан жабыркаган жолдошу Камчыбек Жайчиевди 2014 жылдын ноябрь айында улуттук госпиталдын урология бөлүмүнө жаткырган. 25 күн ичинде жолдошуна 3 ирет операция жасалып, аягында дарыгерлер анын сөөгүн жубайынын колуна тапшырышкан экен. Жолдошунан ажырап, буркурап ыйлаган айым буга кайдыгер караган врач-хирургтар күнөөлүү экенин айтат. Республиканский урологияга направление алып келип, больницага көрүнө баштадык. Направленияны биз өзүбүздүн райондун ФАПынан ушу республиканский урологияга бергилечи деп жаздырып келгенбиз биз көлдөн. Келдик, анан ушул Мамбетов деген заведующий, урологиянын заведующий өзү кабыл алып, общий анализдериңди тапшыр, УЗИге түш, кардиологко түш деп направлениялардын баарын берди. Биз алардын баарына түшүп, анан кагаздарыбызды алып келдик. Ноябрь айынын башында понедельник келип жатасың, вторник операция кылабыз деди. Биз 2014 жылы ноябрь айында понедельник күнү келип жолдошум больницага жаткырдым. Понедельник жатты, эртеси сразу операция кылабыз деди. Операцияга киргизгенче Лагненко көчөсүндө медучилищенин жанында Хуман деген лаборатория бар. Ошол жака барып бөйрөгүңдүн сосуддарын тарттырып кел деди. Биз аяка барып бөйрөгүнүн сосуддарын тапшырсак бөйрөгү иштеп атыптыр. Жолдошум аябай сүйүнүп, мен бөйрөгүм иштей турбайбы, мен инвалид болбой турбайм деп аябай сүйүнүп кайра Мамбетовго келип айтсак, Мамбетов айтты. Иштесе көрөбүз, ачабыз, иштесе таштайбыз, иштебесе алып салабыз деди. Анан жолдошумду операцияга алып кирип кетти. Жолдошум операцияга киргенден биз күтүп турдук да, кайра операциядан чыккандан кийин ошол күндөн баштап мен жолдошумдун жанында карап жаттым. Төртүнчү күнү буюрса жолдошум жакшы болуп калганда врач обходко келип акырын бастыр деди. Акырын жетелеп бастырдым. Жолдошумдун акыбалы аябай жакшы болду. Бешинчи күнү да жакшы болгондо обходко келгенде айтты, перевязочныйга алып киребиз деп. Перевязочныйга алып кирип туруп, эки шов менен ичиндеги резинаны алып салды. Жолдошум айтты мага, шов менен резинаны алды, жакшымы, мен буюрса жакшы болуп чыгам деди. Анан эртеси күнү кайра кечки түштөн кийин эле что-то жакшы болбой атам деп мени чакырды. Мен келип карадым, саат уже саат 7:00 баштап температурасы 38-40 болду. Эртеси күнү кайра ошентип 38-40 болду. Обходко врач келип перевязочныйга алып кирип кетти да, залга чыксам жолдошум кыйкырып атыптыр. Бул эмне кыйкырып атат деп залда күтүп турсам, анда лечущий тилек деген врач келип айтты, тиги 3 мача приемник сатып келиңиз керек болуп атат деди. Мен чуркап барып биринчи этажга түшүп аптекага барып 540 сомго 3 мача приемник сатып келсем, ичим ириңдеп кетиптир деп тазалап, жана 3 мача приемникти койгондо жолдошумдун ичегисин көрсө тешип салышыптыр. Ошентип эртеси урология бөлүмүнүн жетекчиси Жаныбек Мамбетов андан 10,000 сом сурап, жолдошуна экинчи жолу операция жасаларын айткан экен. Көрсө алар мени алдап, жолдошумдун жаны кийинки операциядан аман калбашын билиптир деген Элмира Молдоева суук кабарды укканда эс учун жоготуп кулап түшкөн. Эмне себептен жасадыңар экинчи операцияны? Биз экинчи операция болбойт элек да десек, Мамбетов мени чакырып кирип, ичегисинде опухоль бар экен, раковый признак, онкологический анализ бериш керек деп ушинтип айтты дагы. Анан банка барбы деди. Бар десем, желательно 3-литровый берсеңиз болот эле деп туруп, азыр тилек келет, ошого бересиң деди. Макул деп мен тилекти күтүп туруп, 3-литровый банка берсем тилек операционныйга алып кирип кетип кайра мага. Жолдошумдун банканын ичинде ичегиси жүрөт, майы жүрөт, эти жүрөт, ошолордун баарын кескилеп колума карматты. Мен үйгө кеттим, жолдошуңуз бүгүн реанимацияда болот, эртең мененки дээре деди. Мени алдап туруп урологиядан чыгарып үйгө кетирип туруп, үйгө барып санам тынбай саат 2:00 чалсам, кайда жүрөсүңөр, кайда жүрөсүңөр, жолдошуңуз катуу болуп атат, хирург деген бирдек айтам деп атат деди. Мен ошондон жанталашып тең туштарыбыз менен келип урологияга кирейин десем, уже Мамбетов дайындап коюптур медсестрага. Эшикти ачайын десем эле, арты кайрылып болсун, жолдошуңуз өлүп калды деди. Мен ошол жерден жыгылып шок болдум. Ушундай угузуп, ушундай карапайым элдерге кайдыгер караган врачтар
карапайым элдин аркасы менен эле жакшынакай машина энтеп, жакшынакай кийимдерди кийип, чалчактап жүрө бершеби? Мен 3 балам жетим калды, 1 балам курсагымда калыптыр. Мен ушуларды кантип багам? Мен ошентип 44 жаштагы жолдошумду өлтүрүп колума салып берди. Биз бул боюнча операцияга катышкан делинген уролог Жанбек Мамбетовго байланышка чыгып, окуяны айтканда өзүн күнөөлүү эместигин билдирди. Ал эми камерага сүйлөп берүүсүн өтүнгөнүбүздө. Мен видеого түшпөйүн деп атам, ачып айтам. Чемлетим өзүн. Анда мындай эле телефондон айтып койбойсуңбу? Мен баруу-бару болбой эле коёюн анда. Аплауды сыптын ише бирайсың. Ошону менен Мамбетов мырзанын жообу түшүнүктүү болду окшойт. Кийин дагы бир нече жолу телефон чалып жолугушууга аракет кылып көрдүк. Бирок урологтун операцияда мын чогулушта отурам деген ар кайсы шылтоолор диктофондо жазылуу бойдон калды. Акыры иш боюнча маалыматты улуттук госпиталдын башкы дарыгерлеринин хирургиялык иштер боюнча орун басары Орозал Көчөровтон алууга мүмкүн болду. Эми Жайчиев деген оорулу 14-нчү жылы ноябрь айынын башында түшкөн бизге урология 2-чи бөлүмүнө түшкөн. Ал кезде ошол Мамбетов Жанбек Султанбаев деген урологубуз бар, өзү доктор наук, ошол бөлүм башчысы болуп иштечү. Вот ошол киши көрүп ал кишини операцияга чейин даярдап, андан кийин операция алган. Операция алганда эми бул кишиники баягы оң бөйрөгү солуп бараткан да. Оң бөйрөгү солуп, ошондуктан оң бөйрөктү алам деп барган да. Анан однако ошол немеге операция алганда кирүүгө мүмкүнчүлүк болбой калган, бөйрөккө жеткен эмес. Мамбетовче жетпей башка баягы хрящеподобный ткандардын арасында ушул кыйынчылык болуп операция болгонда анан токтоткон бул операцияны. Ошол жерге трубка коюп, түтүкчө коюп, анан рана жарасын тигип неме кылган. Эми бирок ошол операциядан кийин эле 4-чү, 5-чи суткадан баштап тиги операция болгон жерден заң пайда болгон да. Заң пайда болгон. Ошол баягы мүмкүн операция убагында ошол жоон ишеги бар да. Жоон ишегинин ошол бөйрөк жак немеси бетинде может кичине заха кеткен болсо керек или бул көрүнбөй калган да каким-то образом. Анан ошонун артынан ошол баягы заң чыга баштаган. Анан заң чыга баштаганда бул жерде Жанбек Султанбаевич тиги хирургтарды жардамга чакырат. Хирургтарды жардамга чакырып Ахунбаевдин клиникасынан Бейшен Алиев, Алымкадыр Сабирдин иштеген хирург бар, доктор наук, профессор, кафедра башчысы медициналык академияда. Көрөт, көрүп анан операцияга алуу керек деп чечишет булар. Операция болот, операция убагында Бейшен Алиев Алымкадыр Сабирдинович сокур ичеги деп коет, сокур ичегиден бул баягы шишик табат. Шишик таап, сокур ичегинин баарын алып ички ичегини кайра жоон ичегиге башка жерден улаган. Бөйрөктү алабыз деп кескен жеринден баягы заң чыга баштаганда анын баардыгы ошол түтүкчө аркылуу чыгып туруш керек. 1-2 күн, 3 күндөн кийин коюлат ал нерсе. 2 күн, 3 күндөн кийин ал түтүкчөнү алып салышат негизи. Анан хирургтар көрүп операция кылуу керек деп чечишет. Бирок 3-чү операция деген бул баягы шашылыш түрдө алынган операциягачы. 3 раз консилиум түзүп, ошол имени баягы өмүрүнө байланыштуу, чтобы сактап калуу үчүн биз ошол кээде ошондой баягы перитонит болуп кыйын мезгилде биз оорулардын макулдугу жок акыбыз бар биздин. Бирок акыбалы оор болгондуктан баягы перитонит менен может 1 суткага чейин жатып калганбы,
Сол уагында диагноз коюлбай калган ба. Ошондуктан ошол баягы перитонттун кесепетинен бул киши 3-чү операциядан кийин каза болгон. 3-чү операция учурунда көз жумган Жайчиевдин өлүмүнө хирургтарды күнөөлөгүм келбейт деген Розал мырза соттук медициналык экспертизанын маркумдун ичегилери сезгенип, ириңдеп кеткен деген тыянагы боюнча операцияга катышкан дарыгерлер кызматтык орундарынан четтетилишкенин кошумчалады. Жанибек Султанбаевич бөлүм башчылык кызматтан була четтетилген. Бирок Жанибек Султанбаевич баягы профессор катары, доктор наук катары бизде 0-20 ставкасы бар. 0-20 ставка деле жүрөт, а основном азыр баягы кафедранын сотрудник болуп эсептелет. Мен 3 балам бар болчу, улуусу жаңы эле студент болду. Ар кимдин түйшүгү өзүндөкү, мени ким келип алмаштырып караш керек эле? Ушу жак башында эле жолдошумду 1-чү операциядан кийин эле жакшылап карап дарылап берсе, мен ошо больницада 25 күн жатпайт элем да, 25 күндүн ичинде 3 жолу операция кылып кескилеп салышыптыр. Ичинде эчтеке тамтык жок экен. Жолдошумду жайына узатарда майрам суу калганда элдин баары ошентип айтышты. Жолдошумдун бир туугандары болсо, бир тууганыбыздын акыркы эстелигин аман эсен төрөп берип бизге төрөп бер деп атышат. Мен ушу 4 баланы кантип багып жаңгыз чоңойтом? Бир үйдө калдык 4 бала, 3 балам менен. Жолдошум да ушунчалык балдарды жакшы көрчү, жакшы мамиле кылчу, жакшы баккан, жасасын алсын колуна. Эмне кылам мен? Курсактагы балага билбей калат ата мээримин, 3 баламдын ата балама ата ким мээрим берет?